Ар тармакта иштеп эл жүгүн билинбей көтөргөн адистер арбын. Ысык көл район аралык оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунда эмгектенген Эльмира Касымова алардын катарында. Ал 5 жылдан бери аталган борбордун дезинфекциялоочу адиси. Ушул саат 8-де башталат. Өзүмдүн сүйгөн кесибим. Охранадан ачкычымды аламын. Ачкычын берип коесузбу? Көгүлдөр ысык көлдөн заявка келди. Дезинфекциялоо иштедим. Дезинфекциялоого азыр көгүлдөр ысык көлгө даярданып алып жумушума чыгамын. Жайы менен 200дөн ашуун пансионат эс алуу жайларын дезинфекция иштерин аткардык. Жумушум оор деп деле айтсам болот, бирок өзүмө жагат бул жумушум. Көтөргөн бочкама 15-17 литр дарыны куюп алып ошол экини чачып пансионаттарга эртеден кечке ошо өз жумушумду өзүм так аткарганга аракет кылам. Алган маянам жакшы, Кудайга шүгүр, үй бүлөмдү багып атам. Эльмира Касымова дезинфекция иштерин Ысык көл районунун аймагындагы тиешелүү жайлардын бардыгында тынымсыз жүргүзөт. Уулуу затты жасап, оор челегин асынып алып, ондогон аралыктарды жөө басып иштеген айым ишинен баар таап, өзүнүн жоопкерчиликтүүлүгү берилген тапшырманы так аткаргандыгы менен кесиптештеринин арасында да кадыр барктуу. Чынында эле жумушу өтө оор, анткени эмнеде миңдеген квадраттар дезинфекция кылат, андан тышкары чычкандар менен обработка, мындайча айтканда уулуу заттар менен да иштейт. Ошого карабастан дайыма өзүнүн ишин өз убагында, жумушу көп болгон күндө дагы өтө так, кагазындагы ордуна, отчетунда ордунда баары жакшынакай кылып аткарат. Мен сыймыктанам биздин коллективде ушундай Эльмирадай ишкерлер бар экенине. Ысык көл район аралык оорулардын алдын алуу жана мамлекеттик санитардык эпидемиологиялык көзөмөлдөө борборунун дезинфекциялоочу адиси Эльмира Касымовага окшогон билинбеген оор жумуштарды аркалап эл жүгүн көтөрүп, маңдай тери менен тапкан маянасына үй бүлөсүн баккан мыктылар жалпы коом үчүн үлгү. Айсел Тилек кызы, Мадина Абакирова, Айбек Жумашев, Атайын кабарлар топтому үчүн Ысык көл районунан.